Мен мисалы үчүн аялдарга акыл үйрөтүш үчүн эмес, жөн гана үйрөнгөн, мурдагы кетирген катачылыктарымды, мурдагы мени адашып жүргөн, кимдир бирөөгө туура эмес сүйлөп койгон, кимдир бирөөгө мындай туура эмес мамиле кылып койгон нерселеримди кийинки азыркы келаткан мына турмушка чыга элек кыздар ошол нерсени кылбасын деп анан айтам да. Мына кыздар кайрылып атышат. Мен жигитим үйлөндү бүгүн, мени жашагым келбей атат, мен өзүмдү өзүм өлтүргүм келип атат деп жапжаш кыздар жазат. Ага акыл айтыштын да кереги жок да. Токто, ата энең турат, бир туугандарың бар. Жигитиң ошол ата энеңдин дагы үстүн болуп калдыбы деп айтсаң все равно укпайт да. Потому что алар мындай кыскача алууланып атат да. Мындайча айтканда, медицинский жактан карап көрсөк, гормондор ойноп атат. Гормондорго баш ие албай атат да. Качан мындай кыздардан, эми балагатка жетилип келаткан кыздардан гормондор ушунчалык ойноп атканда, жанында бир гана апасы ага акыл айтып, ага апасы мындай жол көрсөтүп, жанында ошол нерсенин, ошол кыздын мисалы эми балагатка жетилди да, ошолордун ошол кызынын жанында сырдашы, кызынын жанында эң жакын мындай как подружкасы болуп, эч нерсесин жашырбай турган сырдашы болуп бере ала турган болсо апасы, ошол переходный возрасттан жакшы өтүп кетет. Анан ошол учурдагы кылган иштерин апасы кабыл албай, сен бузулуп кеттиң, сен туура эмес иш кылып атасың, сен мындайсың дей берген болсо, жана апасынан сырдаш эң жакын адамынан бир жакшы мамиле күтпөгөн кыз башка адамдардан издеп баштайт дагы, анан азгырылып кетет, жана эркектердин эмесинечи жакшы сөзүнө азгырылып кетет. Анан ошол учурда алданып калат. Бир алдандыбы болду. Кайра артка келбейт да. Ошол нерсени түшүнбөйт. Биз ошол нерсени кыздарыбызга, анан же болбосо өзүдөн эми балагатка жетип келаткан, эми бой жетип келаткан кыздарга ошол нерсени айтышыбыз керек. Бир адаштыңбы, все болду, башка ошол нерсе восстановление болбойт. Бир адашкандан кийин кайра кайрылып келбейт. Ошондуктан туура кадам коюп, ушул хотя бы 1-2 жыл чыдап өтүп кой, ошондо анан өзүңдүн туура эмес катачылыктарың баарын аңдап жетесиң деп, ошол 1 жылдын убагында же болбосо 2 жыл убагында жакшы сөздөрдү, жакшы багыттарды берип турса, анан кийин ошол кыз ошол возрасттан өткөндөн кийин анан дальше өзү самостоятельно тандай турган, кандай кайсыл эркек жакшы, кайсыл эркек жаман, кайсыл эркек өзүнө ыңгайлуу, кайсыл эркек ыңгайсыз, өзүнүн келечектеги жолдошун туура тандаганга мүмкүнчүлүк түзөт да. Анткени мына 16 жаштан баштап мына кыздар бой жетип мектепти бүткөндөн кийин туура эмес бүт бардыгы көзгө көрүнгөн нерселердин бардыгын өзүндө кабыл алып алат да, бардыгы таптаза. Мисалы үчүн жаш кыздар таптаза да, мисалы, туурабы? Эч кандай жаман ою жок, бардыгын өзүндө көрөт, ишенип кете берет. Ошондой ойлойт дагы башка адамдар дагы, ишенип алат дагы, мен сага үйлөнөм, же болбосо мен сага ушундай нерсе кылып берем, ата энеңдин астына жол жолго барам дегенде ишенип кете берет дагы, анан алданып калат. Анан ошол нерсени биз кыздарга жеткиришибиз керек да. Мындайча айтканда, эркектер жеткен жырткыч экенин жеткиришибиз керек. Качан жырткыч болот? Алар мына үйлөнгөнгө чейин жырткычтык кылышат да. А үйлөнгөндөн кийин ошол туура эркек тандаганга биз ошол кыздарга өзүбүздүн билимибиз менен, жашоодон алган соккуларыбызды бөлүшүп атып, ошол кыздарга жеткирип, анан кийин кыздарды туура жолго багыттай алабыз да. Анткени мына диплом алабыз, мисалы университеттерден, диплом алабыз, 2 эмес 3 диплом алабыз. Ал жерде только теория боюнча үйрөтөт дагы, анан кээ бирки кыздарга биз жакшы пайдалуу нерсебиз менен бөлүшө албай калабыз, кээ бир учурда. Жашоодон алган, жашоо өзү опыт тажрыйбасы менен бөлүшөт го. Мына ошол мисалы үчүн мен өзүмдүн башыман өткөн нерсени айтып берип бир кызга, ушундай болгон, эгерде көзүңдү ачып ушул жерде токтоп, ушул жерде туура чечим чыгара турган болсоң, сен дальше аябай сонун жашоодо жашайсың. Эгерде ушул катачылыктарды басып өтө турган болсоң, все, болду, сенин келечектиң еще биринин аркасынан бири кете берет. Ошондуктан азыр ушул учурда токтоп, ушул катачылыктарды кайталабашың үчүн туура чечим чыгар. Сенде азыр 2 жол турат. Же жарык жашоодо жашайм десең, ушул жолду тандайсың, же болбосо дальше кете бере турган, мен караңгы бир туманга каптала турган болсоң, ушул жеңил жашоого кете бер. Азгырыл, жакшы сөз сүйлөп аткан ошол адамдын сөзүнө азгырылып кете бер деп, мына ушундай бир жүрөгүнө жете турган сөздөрдү айтышыбыз керек да, потому что биз жашоодон уже көптөгөн опыттарды алып калдык, жашоодо мына өзүбүздүн тажрыйбабыз бар. Жок дегенде мына семейный жашоодо 10 жылдык болсо дагы тажрыйбабыз бар, ошолорду биз бөлүштүрүшүбүз керек. Турмушка чыкканга чейин эркектердин канчалык деңгээлде алдамчы, чынын айтам, как фашист катары эркектерди жаман көрсөтүп, ошол нерселерге алданба. Сени жакшы көрө турган эркек сенин любой нерсеңе даяр болуп, сен үчүн үйлөнгөнгө даяр болуп, сенин ар бир нерсеңе макул болот. Эгерде сени чындап сүйсө деп, биз ошол нерсени кыздарга айтышыбыз керек. Анан кийин кыздарды мына ошол учурда гормондор тееп аткан учурда
жалгыз таштабаш керек да, өзгөчө энелерчи. Анан өз билгенине коюп, турмушка эми мына бой жетип калды, каалаганын кылсын деп эме кылган болсо каалаганын кылат дагы. Айтор мындай бүт акмакчылыктарга жол берип салат да, потому что ал билбейт да, опыт жок. Каалаган нерсесин кыла берет, мага уже эркиндик келди деп каалаган нерсесин аткарып кое берет. Эртең ошол катачылыктары апасына чоң бир мындай проблема болуп келет да. Ошон үчүн мурда биздин мына кыргыздардын тарыхында дагы өзүбүздүн эле, башка жактан албайм, мына динден албайм, арабтардын тарыхынан албайм, өзүбүздүн эле кыргыздарда кыздарды чачын өрү болуп турганда, кичинекей кыздардын уже балагатка жетип 9 жаштан кийин чачын өрү болуп турганда апасы ошол учурда жөн эле өрүп койгон эмес. Апасы кызы менен душевно сүйлөшкөн, жүрөгүндөгү болуп жаткан нерселер менен айтып, өзүнүн башындагы окуяларды айтып, адамдардын кандай экенин, кандай адам жакшы, кандай адам жаман экенин, ошол жакшы адамдарды айырмалап билдирип, чисто психологияны ошол өз апалары өтүп берген да. Ал учурда психология деген, философия деген сабактар болгон эмес да, туурабы? Азыркы учурда биз окуп аткан, мына интернеттен алган билимдер, ал учурда эч кандай мүмкүнчүлүк болгон эмес. Бир гана мүмкүнчүлүк ошол энеси кызына үйрөтүш керек бардык нерсени. Үйдөгү жумуштарды жасап жатканда дагы күлүп, алып бардык нерсени ошол апасы мына ошо кызынын жүрөгүнө жеткиргенге аракет кылыш керек. Даже мына бизде эне менен кыздын ортосунда пикир келишпестиктер болот. Эмне себептен? Потому что эненин өзүндө билими жок болуп атпайбы? Эне өзү даяр эмес, турмушка чыгып алгандагы кыйналып эптеп, лишь бы ошо элдин көзүнө балалуу болсом, лишь бы ошол элдин көзүнө күйөөм бар деген атка болсом, семейный болсом болду деп балдарын чоңойтот дагы. Балдары кандай эмеде чоңойду, ошол энеден кандай тарбия алды билинбей эле, анан ошо эл катарында турмушка чыксын, эл катарында ошол балалуу болсун, ошол өзүнүн эмесин тукумун улап кетсин деп эле берип коюп атышат. А так мына тукум улаганда дагы, балалуу болгондо дагы осознанно, акылдуу бир башкача, өзгөчө бир баланы, өзгөчө бир тукум калтырыштын жолдорун айтпай атышат да бизде. Сырдашпай атат кыздар менен. Кыздарыбыз менен особенно мына мисалы келин менен кайнененин проблемасы аябай бизде курчуп кетти. Келиндер мына мисалы кайненесин күнөөлөсө, кайненелер келиндерин күнөөлөйт. Пикир келишпестиктер. Булардын баардыгын изилдеп келип карасаң, бир гана бир мээрим жетпегенде, сүйүү жетпегенде ушундай болот экен да. Сүйүү жетпегенде бирөөсү, потому что ошо келин дагы өзүнүн семьясынан сүйүүгө зар болуп, мээримге зар болуп чоңоюп, анан турмушка чыкты. Анан ошол кайненеге ошондой кайненеге туш болду. Ал кайненеде жашоодон ар кандай кыйынчылыктарды алып, ар кандай проблемаларды баштан өткөрүп, турмуштун ысык суугун башынан өткөрүп, бир сүйүү көрбөдү, бир мээрим көрбөдү, бир жакшы сөз укпады. Анан кийин ошол эки адам бирге отуруп алат да, бири-биринен качан мага жакшы сүйлөсө мен да жакшы сүйлөйм, качан мага жакшы кызмат кылса мен да жакшы сүйлөйм деп бири-биринен ушундай бир жакшы мамилени күтүп олтура берет дагы. Анан только жаман жагы көрүнө берет. Ал дагы бир мисирейип тескери карап жүрөт, бул дагы мисирейип тескери карап жүрөт. Анан ортодо жанагындай муздакчылык пайда болот да, бири-бирине болгон жек көрүү күчөй берет. Качан бирөөсү келип туруп апалап, же болбосо бирөөсү келип туруп кызым деп, өзүнүн кызы болбосо дагы өзүнүн кызындай көрүп, пешенесинен өп, чачынан сылап, эркелетип, көкүрөгүнө кысып койсо, жанагы кыз жийип кетпейби, келин деле. Мисалы үчүн келиндерди айтсак, апалап эле бир урушуп кыйкырып баштаганда эле мына кайнене мисалы баары калып эле кучактап, апа токтоп туруңузчу, мен мына кылып атам го деп эле мынтип тамашага салып, как мына Свияш айткандай, Свияш деген психолог бар, ошонун китебин алып окусаңыздар болот. Ошол айткан, өзүбүздүн жашоодогу мына трагедияны комедияга айлантсак гана анан кийин ушундай жакшы жашайбыз деп айтканда, ошондой трагедия мындай окуя башталып атканда эле сразу комедияга айлантып кетишибиз керек да. Ошол учурда анан кийин сен мен деген бири-бирине болгон условиялар жоголот экен. Сен кылсаң анан мен кылам, же болбосо мен кылбайм, сен кылган жоксуң деген жанагы бири-бирибизге болгон талаптар жоголот экен да. Ошол учурда анан кийин бактылуу жашайт экенбиз. Эми дүйнө жүзү азыр, дүйнө жүзүндөгү адамдардын бардыгы сүйүүгө муктаж. Бир гана сүйүүгө. Акча деле кийинки орунда калып кеткен. Мисалы үчүн акчасы бар, бүт бардык дүйнөсү түгөл үй бүлөлөр деле эмне сүйүү жок ортодо. Бири-бирине мындай мээрим жок. Дүйнө азыр бүт бардыгы мына вирус деле, адамдардын бүт бардыгы деле бири-бирине болгон сүйүү арнай албаган үчүн ушундай проблемалар болуп атат. Жөн гана көчөдө кетип атканда, жумушка баратканыңызда деле көчөдөгү бир бомжка, же болбосо бир башка мындай грустный бараткан, маанайы жок бараткан адамга күлүп карап туруп, жолугу эле колунан кармап туруп,
сиз же мен ушундай таанышым эмессизби, же ушундай сулуу адам экенсиз, же болбосо ушундай татынакай экенсиз, же ушу кийимиңиз сонун жараштырып өзүңүзгө деп жок дегенде бир жакшы комплимент айтып койсок, ошол адамдын кечке чейин маанайы жакшы болуп, анан ал дагы дальше узартып кетер да, башка адамга жакшы сүйлөйт, андан кийин ал дагы башка адамга айтор, ошо кечке чейин как сетевойдо билесиздер го, бири биринин аркасынан уланып кетет. Жашообузду деле мына ушундай сетевой кылсак болот экен да. Улап, сен бир адамга жакшы сүйлөсөң, ошол адам артынан дагы эки адамга жакшы сүйлөйт. Ошончо уланып кеткен адамдардын баардыгы соогу келип туруп, анан кийин сага тиет дегендей кылыпчы. Анан ошондо биз бактылуу жашайт экенбиз. Эми болот экен, проблемалардын баардыгы болот. Ар бир үй бүлөдө болот. Мен мына мамлекеттин башында кыйынсырап, кычырап жашаган үй бүлөдө деле мына ошол проблемалар бар. Алардын үйүндө мисалы проблема жок дейсизби? Бар, алар деле мына күнүмдүк бири-бири менен урушат, бири-бири менен согушат, талашат, биринин айтканына көнбөйт, биринин айтканына макул болбойт. Мына ошентип жашап келатышат адамдар. Но аягында кимдир бирөө мына сезиш керек экен да өзүнүн күнөөсүн. Мен ошол кезде ушундай туура эмес сүйлөп коюп турмун, туура эмес мамилелерди кылып коюп турмун убагында депчи. Ошол күнөөсүн сезгенде анан кийин адам ойгонуп баштайт экен. Качан өзүнүн күнөөсүн сезсе. Эгерде күнөөнү өзүнө сезбей эле мен аппак жашаганмын, мен жашоомдо ушундай таптаза жашап келип туруп, эмне үчүн ушундай бактысыз болуп калдым десе, ошондой өмүр бою бактысыз болуп кетер экен баягы адамчы. Потому что өзүнө ошол нерсени, ошо закон притяжения деп коет го, тартылуу законду физикадан деле өткөнбүз да, туурабы? Магнитти мисалы экинчи магнитти биринчи магнитке жакындаткан сайын бири-бирине тартыла берет. Ошонун сыңарында эле биз эмнени сүйлөгөн болсок, ошо өзүбүзгө ошол нерсени тартып берет экенбиз. Мисалы биз интернетке кирип бир комментарий жазабыз. Интернетке кирип бизге жакпаган бир жылдыз чыгабы, бизге жакпаган бирөө чыгабы, ошого биз комментарий жазып, анын бир жаман сапатын жазабыз. Бул өмүр адам болбойт, же болбосо бул ушундай мынтип кеткен, антип кеткен деген жаман сөздөрдү жазабыз да, туурабы? Ошол сапаттардын баардыгы бизде бар экен да. Деп аңдап, ойлонуп, изилдеп карай турган болсок, ошол сапаттар бизде бар экен. Мисалы, мен күйөөм жалкоо, же болбосо акча таппайт деп бирөөгө айттыңыз, сиз мынтип ойлонуп, эч ким жокто бир комнатага кириңиз дагы ойлонуп көрүңүз. Менде ошол сапат барбы депчи, ошол жалкоолук, ошол жалкоолук сапат барбы деп. Потому что мына акча жагынан эле жалкоолук эмессиз. Мисалы сиз акчаны күчтүү табасыз. Но жалкоолук дегенде мисалы бир ишти кылам деп туруп, ошо моментально кылган күнүңүз болгон, мисалы кийинкиге эртең деп калтырып коебуз. Мына ошол сапаттар өзүбүздө деле бар экен да, жалкоолук дегенчи. Анан ошо бирөөгө күнөөнү оодарыштан мурда, бирөөнүн айыбын издегенден мурда биринчи кезекте өзүбүздөн издеп көрүшүбүз керек. Бирөөнүн бир айыбын көрдүңүзбү? Ошону карап туруп, мен ушул айыбын, ушул адамдын күнөөсүн эмне үчүн байкап болуп турам? Значит, бул күнөө менде да бар да деп карап болуп турсак, анан ошондо биз акырындан ойгонуп баштайт экенбиз да. Только өзүбүздүн жакшы жагыбызды көрүп баштаганыбызда, анан ошондо адамдардын да жакшы жактары көрүнүп баштайт экен да. Сизге жаман көз менен карап атабы, жок дегенде ошол адам көзү жакшы экен, мурду жакшы экен, ушул турган турпаты жакшы экен деп, ошол жок дегенде бир башка жеринен болсо да жакшылыктарды, жакшы мүнөздөрдү, жакшы касиеттерди издегенге аракет кылып баштайт экенбиз. Ошондуктан азыркы учурда биздин болуп жаткан проблемалардын баардыгы эгоисттиктер. Мисалы мына бийликте деле депутаттар баардыгы бири-бири менен бир ымалага келе албай атышат. Булардын баардыгы эгоисттер. Өздөрүнүкүн туура кылып атышат. Же бир коррупционер чыктыбы, мен туура эмес иш кылдым, элдердин ушундай жемин, элдердин мына тамагын тартып алып, жеп жүрүп, ушундай туура эмес иштерди кылып жүрүп, мени кечиргиле деген бир адам чыктыбы ушул мамлекет башына? Чыккан жок. Потому что аларда эгоисттик мүнөз аябай күчтүү. Алар эч качан кечирим сурайт, алар эч качан күнөөсүн мойнуна албайт. Күнөөсүн эл далилдеп, Кудай көрсөтүп турса дагы, алар мындай актанып, башка жактан чыгып кеткенге даяр да. Потому что алар ошол жолдон профессионал болуп чыккан. Ошол күн сайын машыгышат да. Кантип актансам экен, ушул айыбымды жашырыш үчүн кантип мен өзүмдүн күнөөмдү жашырганга ушундай бир эме тапсам экен деп. Ошол жактан алар профи болуп чыккан. Ошон үчүн биздин мамлекетте бир ымалага келип, чоңдордун бир чечимге келбей аткан себеби дагы бардыгы бири-бирине бир жакшы сүйлөй албайт, бири-бирине макул боло албайт. Анан жыйынтыгында эгоисттер бардыгы. Бардыгы эгоисттер. Бардыгы өздөрүн жакшы көрүшөт, бардыгы өздөрүн сүйүшөт, элди ойлогон эч ким жок. Элди качан жөнөкөй элдер биз өзүбүз, ар кимибиз өзүбүздү бир жакшы адам болуп, жакшы бир эле сапатыбызды жакшы жакка тарбиялаган болсок, анан кийин ойгонот экенбиз да. Бардыгы жөнөкөй нерседен башталат.
ошондуктан мына азыркы учурда резко байып кеткендер дагы учурда кыйналып бир адамдардан жамандык көрүп, кордук көрүп, аябай убагында намысына тийген окуялар болуп туруп, анан жаман жолго кирип кетет дагы. Кандай болсо да бир байлык чогултуп, мен ошо адамдардан өч алайын деген нерсе ойгонот да адамда. Ошондой сезимдер ойгонгондо анан кийин жаман жол менен болсо да байыйт. Ал ошол байлык ошол адамга жугабы жукпайбы аларга кызыктырбайт. Лишь бы байысам, анан ошол душмандарыма өзүмдү мына мен кыла алдым, мен колуман келди деп мен далилдесем деген принцип менен жашашат да. А так биз күн сайын Кудайдан тиленип атканда кандай гана рызкы болбосун биз өзүбүзгө ошо насип кыла турган кылып, өзүбүзгө жуга турган кылып, анан кийин бер деп Кудайдан суранышыбыз керек. А так бир күндө келген байлык бир сааттын ичинде жоголуп кетишине биз эч ким кепилдик бере албайт да. Бардыгы Кудайдын колунан. Эгер 1 сом берген болсо, ошо сиздин колуңузда 1 сом барбы? Кимдир бирөө аркылуу ошо 1 сомдун артынан башкача бир ырыскы келиши мүмкүн.